Рахмат. Анан дагы эмне жаңылык, сүйлөңүз. Жаңылык деле жок. Ушу бүгүн эс алдык, күчтүү күчтүү витаминдер менен азыктанып, денелерди эс алдырып, восстановление кылып, пар, бассейн, эки прогулкага, таза абага чыгып, кичине бир аз айланып келдик. Кыздарга жолукпадыңызбы? Жок. Жолукпадыңыз кыздар? Биз мындай скромный жүргөндү жакшы көрөбүз ондой. Воскресенье барам, буюрса, ошондо жолугабыз. Болду, кудай буюрса. Там этот, Ошто Асман Ордо деген бар экен, ошол жака чыгып отуралычы. Асман Ордо бар, азыр Ак Бура дарыясынын жээгин жакшынакай кылып койгон, парктар бар, мисалы, Сулайман тоого чыкса болот. Эми Ошту билесиң го, дем ала турган жер көп го, жакшынакай кооз жерлер көп го. Ошо Асман Ордого баргым келип жүрөт. Ооба, кудай буюрса, эми биз, мисалы, азыр окуу да башталып калды, шаарда классикада жүрөбүз, жакшынакай фирменный. Мен эмне кийип барайын, көйнөк кийип барайынбы? Без боло берет, өзүңө жаккан кийим кийсең болот. Мен, мисалы, азыр сентябрда, мисалы, окуу башталды го, мына жерде бир жакшынакай итальянский, бир оригинал туфли берген бир байке Бишкектен, кийип кой, иним, деп. Туфли, белый носки, классический шым, белый рубашка. Башка кыздар ирип кетпейби? По всему миру девушкалар көп. Эми азыр биз деген мындай да, биз мындай харизматичный, самый мындай адекватный и особый жигиттердин бирибиз да. Ошого көптөгөн кыздар азыр эми мындай менин мындай өзгөчөлүгүмө баа берип кайрылгандар көп дүйнө жүзүндө. Жолугуп жүргөн кызыңыз жокпу? Жок, андай жок, кыздарга жолукканга убакыт жок, чынын айтсам, чоң кыз. Мен мындай особо деловой жигитмин го, мындай жумуштарым көп да, кыскасын айтканда. Азыр пока андай кыздар менен жолугуп, ойноп күлө турган немеде эмеспиз да, убакыт жок просто. Биз азыр эми жумуштар көп дегендей. Жылыңыз канча эле сиздин? Мен ойлоп, сиздин балдарыңыз бар, аялы бар байке го деп. Жок, биз үйлөнө элекпиз, биз бойдок жигитпиз, жашпыз негизи, 29дабыз, 29да. 94 болуп каласызбы ошондо? Үч. Жеңилип калдым го сизден. Кудай буюрса, жакын күндөрү, чоң кыз, дүйнөлүк аренага чыгып кетебиз, иншалла, и образование боюнча, и тил боюнча, и спорт боюнча. Жакын күндөрү UFCден көрөсүң, кудай буюрса, иншалла. Азыр ошол UFCге жетүү максатта күндө эки маал тренировканы пахать этип атабыз, иншалла. Сенде уят деле калбаптыр кыз бала деп ким айтат? Анык Бауыржанга пара экенсиң дейт. Ооба, биз парабыз, буюрса, той Бауыржан менен.